Ассаламу алейкум, саламатсыздарбы, Москвадагы мекендештер! Volkswagen Polo 2018 жылкы, 1.6 автомат, туугандар. Баасы өтө жакшы коюлду шытырга, туугандар. 530 миң рубль шытырга. Ушундай Volkswagen Polo өтө жакшы экен машинечи. Мен көрдүм, о титановый дискаларда парктрониктер бар экен, дополнительный функциялары өтө көп экен, туугандар. Хоп, бисмилля. Ачканда эле карагылачы, мондай обшивкаларды сонун кылып коюптур. Могу управление зеркала, подогрев, это как боковые зеркала дагы бар экен, туугандар. Я бисмилля рахмани рахим. Штатный магнитофон бар, о климат контроль бар, 1.6 автомат, климат контроль, бул жакшы комплектацияда. Круиз контроль дагы бар экен. Мына, туугандар, көрүнүп турабы силерге? Мына камералар бар, алдыңкы камера, алдыңкы, аркаңкы камера, баардыгы бар. Мындай чехолдо экен, кожаный. Машина зыңк, тууган, эч кандай вложение жок. Ремендерди 10 күн мурда алмаштырып койгон дейт. Мына, туугандар, аркаңкы стеклоподъемниктер дагы электрический. Мындай подсветкаларды да коюп коюптур. Өзүңүздөр билесиздер, мындай подсветкалар жок негизи Полодочу. Комплектация өтө жакшы, туугандар. Мына, көрдүңөрбү? Мына, как баардыгын бир сыйра көрсөтүп коеюн. Баардыгы өтө жакшы состоянияда Volkswagen, туугандар. 530 миң, 2018 жылкы. Мындай дополнительный повторитель поворот, мына аварийка жанганда көрдүңөрбү? Мына, туугандар, бүт баардыгы жанып турат экен. Мына, өчүп жанып турат экен, силерге көрүнүп турабы? Ушундай парктрониктер иштейт дейт, баардыгы иштейт дейт. 530 миң рубльге, туугандар, титановый дискада. Летний дөңгөлөктөрү барбы? Экөө бар дейт, кошуп берем дейт. Ушундай, туугандар. Ассаламу алейкум. Өзүңөр текшерип, өзүңөргө жакса, туура келсе, алыңыздар. Ассаламу алейкум. Арзан чыкты, бирок өтө жакшы.